Аракеев Баратбай айткандай, саясат деген ар кандай, түлкү кубан тайгандай дейт. Мен бир саясаттан саямедеп берейин да. Эмнегедир 2 күндөн бери эле биз мурун депутат болгон, мурун соттолгон Садыр Жапаровдун акциясын актуалдуу маселеге айлантпай эле убара болуп атабыз да. Так айтып коеюн, мен ал жигит менен тааныштыгым жок, таанышым да жок. Болгону анын саясаттагы саякатын, таржымалын, тарыхын айтып берейин. 2012-жылдын октябрында ушул Ак үйдүн алдында бир чоң акция болуп, кумтөрдү улутташтырабыз деген уран менен Жогорку Кеңешке жортуул жасалды эле. Улутташтырсын же болбосо кууп таркатылсын. Жортуул оңунан чыккан эмес, жонунан чыккан. Ал ортодо камалып тынган. Машинесин аңтарганда бир автомат, эки пистолет чыккан. Андан 6 ай өтпөй кумтөрдү баса алабыз деген уран менен Барскондо жол жабылып, подстанцияны өчүрүп, эки ортодо бюджетибиз 271 миллион сом зыян тарткан. Милиция менен эл кагышкан, президенттин жарлыгы чыккан, өзгөчө кырдаалды киргизген 1-июндан 10-, унутуп калдыкпы? Ошодон сегиз адам камалып кеткен, канча деген милиция жаракат алган, Кашкар Жунушалиев баш болуп. Кийин октябрь айында, ошол эле жылдын күзүндө Ысык Көл областтык администрациясын басып алуу болгон. Мына ошону дагы уюштургандын артында Садыр Жапаров турган деп кечээ Эмилбек Саламатович өзү кашкайган чындыкты айтып берди. Андан кийин мына кечээ келип ГКНБны басып алганга аракет кылды эле. Биз аны ушунчалык улуттук лидер кылып атабыз да. Эй, төрт жолу төңкөрүш жасаганга аракет кылган кишини биз улуттук лидер деп, ошого жан тартып алышып атабыз да. Ошол митингде Бакиевтердин жан сакчысы жүргөнүн эмнеге айтпайбыз? Эмнеге аны жактабайбыз? Көрсөтпөдү УТРКдан Бакиевтердин жан сакчысы жүргөнүн, аралашып жүргөнүн. А биз бүгүн аны, ошол милицияларды бир беткей жамандап, бизди коргойт деген милицияны биз кордоп атабыз да. Алар төрт жолу төңкөрүшкө тоскоолдук жаратпадыбы? Бийликти басып алабыз дегенде туруп беришпедиби? Мына Орусия менен Белоруссияда деле 100 000 деген адамдар качкан митингдер болду. Кемпир чалдан баштап сабап салып камашты. А биздин милициялар гумандуулук, мыйзамдык сакташты го. Эми ошолорду дагы бүгүн бияка чакырыш керек, угуш керек, алар деген күч колдон деп. Күч колдонуп келгенин билебиз да, кандай күч колгонун. Аны тарых, таржымалды деле билебиз да. Мамлекетти басып алам деп жаткан адамдарга тоскоолдук кылган биз бүгүн милицияны бир бетке жамандап атабыз да. Омбудсменди чакырып, отчеттун айтып, омбудсмен кечээ айтты: жолуктум деди бир эле бала. Ал дагы кармаган убакта таяк жептир, камерадан эмес. Анан камерада эле аларды сабап, жанчып атыптыр. Уят. Анан ушундай адамды биз улуттук лидер кылып, ошого жан тартканыбыз, Бакиевдин жан сакчыларына жан тартканыбыз, бул деген жаңылыштык эмес да, айдам кетейиндер, туугандар, уят иш. Ушуну айтып коеюн дедим, рахмат. Сөз Чыныбай Конович Турсунбековдо. Рахмат. Анда менин суроом өкмөткө, комиссияга, анан кийин биринчи кезекте. Андай болсо, мындай экологиялык катастрофа тобокелчилиги бар ишкананын иштетүүнүн кереги барбы өкмөткө дагы, комиссияга дагы? Чыныбай Акунович, иштетүүнүн кереги барбы деп атпайсызбы? Эгерде мындан бир 10 жыл мурун ушундай комиссиянын жыйынтыгы менен чыксак, иштетпей жаап салсак болот эле, толук мүмкүнчүлүк болот эле. Себеби жанагы мөңгүлөр сакталып калмак, мынчалык хвостохранилищеге 100 миллионго жакын куб чогулмак эмес, баягы катастрофага алып келе турган коркунучка чейин. 10 жыл мурун же 15 жыл мурун жапсак болот эле да. Азыр кеч болуп калды. Эч бир ал жерде мөңгү калган жок. Суулардын баары тиги ууланган жана Сары Төрдөн 8 тонна алтынды алгандагы 3 жылдан бери рекультивация жок. Биз сунуш кылып атканыбыз: өкмөткө алалы дагы, өкмөткө алып, өкмөт иштетсин жана 20% алтынды Нацбанкка кол тийгиз мамлекеттик запас кылып койсун деп атабыз. Бүт ошол жана катастрофага алып келе турган чыгымдардын баарын ушуну менен өзүбүз жабалы деп атабыз. Эмне үчүн дегенде, мына сиздерге таркатып берди болуш керек, мен таркатып бер дедим элем. Фишердин колу менен турат жооп бул жерде. Жазганбыз: ай, мунун баарына ким жооп берет, миллиарддаган доллар экологияга чыгым келтирдиңер дегенде, момундай жообун берип атат: «Мы не имеем каких-либо финансовых обязательств в результате загрязнения почвы, грунтовых вод, водоемов или атмосферы», — деп атат. Биз бербейбиз дейт бир тыйын дейт. Мына айтты го, кайыр сурагансып сурап жүрөбүз, беспроцентный кредит бергилечи, 5 жыл алдын ала дивиденд бергилечи деп сурап атабыз деп. Ай, кайсы киши 5 жыл алдын ала дивиденд сурап барат? Канча прибыль алабыз, каяктан билет? Балким, эртең катастрофа болуп кетип, жок болуп кетет баары тең. Качып качып Канадага барып, Гавайский островко барып жашай берет. Проблеманын баары бизге калып атпайбы. Биз ошон үчүн сунуш киргизип атабыз ушундай. Мен сиздин сөзүңүздөн түшүндүм, ошо экологиялык бузулуу бар, чөйрөнүн баары жарабай калган, муз мөңгүлөр эрип кеткен. Только иштетип, ошону тазартышыбыз керек деп атасыз да, туурабы? Мындай да, ал жерде иштегендердин жарымынан көбү, басымдуу көпчүлүгү токтоткула деп атат. Эми, естественно, баягы үйүн бага албай, үй бүлөсүн эптеп зарплата алып иштеп аткандар дагы бар. Алар токтоп калбасын деп атат. Алар токтоп калбасын деп атат. Бирок эгерде токтотуп салсак, азыр бүттү, жабалы, Канадада кетсин, андан көрө токтотуп коелу десек, жанагы хвостохранилищага жок эле дегенде бир миллиарддаган долларлар кетет. Аны биз дагы Дүйнөлүк банктан, Азиялык банктан, кошуна мамлекеттерден, Өзбекстан, Казакстандан кайыр сурайбыз да дагы. Андан көрө Кумтөрдү толук алып иштетип, өз күчүбүз менен ошонун баарын ликвидировать этели деп атабыз. Мына кечээ Карганбек Садыкович айтып кетти, жылына 2 миллиард доллардын акчасы түшөт деп атат, а биз алганыбыз 44 миллион 15 жылда. Андан көрө ошол акчаны Нацбанкка салбайбызбы? Андан көрө ошол акча менен ушулардын баарын ликвидировать этпейбизби? Хвостохранилищаны тазалап чыкпайбызбы? Жаңы хвостохранилище салалы, безопасный кылып туруп. Токтотуп салалы десеңиз, мен деле макулмун, бирок дагы кайыр сурап калабыз да башка мамлекеттерден. Тактоо иретинде айтып коеюн дедим эле. Анан мөңгүлөр боюнча биздин мыйзамыбызда мөңгүнү иштетпе деген эме жок экен да, нету запрета на отработку. Поэтому прямое воздействие в настоящее время: 4% ледников, которые вот в этом узле находятся, ледник Петрова, Лысый и Давыдова, прямое воздействие на 4% ледника есть, воздействие вот карьера действующего. Сиз калп айтпаңыз, сиз калп айтпаңыз. Ледник баардыгы жок болуп кеткен. Азыр Давыдов ледниги жылып келип, карьерге түшүү коркунучунда турат. Калган ледниктер жок. 4% жок болду, калганы турат деген кудайды карап калп айтсаң болбойбу. Ледник Петрова. Эгерде комиссия узарып калса, мен сизди алып барып туруп, ошол жерден көргөзөмүн кандай экенин. Ледник А ледник Давыдованын жылышын мен сиздерге айтып коеюн, урматтуу депутаттар. Канадалык катардагы полицей, билими жок, тоо инженери эмес, ошол келип казгандыгына байланыштуу. Туура эмес алганда, бул рудникке баягы алтын көп жаткан жерди сугалактанып казып баштап, биринчи музду кертпей туруп, ал түбүн ала баштагандан баштап, анан жылуу коркунучу башталганда, музду сүрүлүп келип түшүү коркунучу, ал жерден качып чыгышты дагы, бедный руданы иштетип атат бүгүнкү күндө. Ошентсе дагы 1 миллион доллардын алтынын алып атат күнүнө. Урматтуу депутаттар, анан жооп бергендер, чакырылгандар, жоопту айтып атканда кыскача берсеңиздер. Бир мисал айтайын. 2009-жылы биздин өкмөт бир компания менен соттошуп, эл аралык сотто англиялык бир фирмага 105 миллион доллар төлөптүр, 2,5 миллион доллар төлөптүр да, биздин ушу международный сотто бир процессибизди аягына чыгып колдоп бер деп. А эмне, ушул Индира Сатаркулованы же болбосо Алдашевди колдонсо болбойт беле? 2,5 миллион эмес, 200 эле миң доллар менен иштейт эле да. Эмне үчүн дегенде, 2,5 миллион доллардын жарым миллионун берген дагы, 2 миллионун чөнтөккө салып койгон биздин эле чиновниктер. Макул, бул мурунку бийликте болду деп айталы, Акылбек Шакирович. А азыркы бийликте дагы мынакей, мен кечээ сурадым министр финансовдон, бербей атат. Дагы бир фирма менен соттошуп атат, турецкий бир фирма менен өкмөт. Англиялык фирма утту деп атат, бир Майкл бирдеңке деген фирма утту деп атат да. Анан суммасы канча долларга утту десем, аны бербей атышат дагы, 17 миң доллар предоплата кылдык деп атат. Ай, бергилечи айланайын, 2 миллион доллар төлөдүңбү же 3 миллион доллар төлөдүңбү? Бербейт. Мына жыйынтык. Эмне үчүн киргизгенимди айтайын да. Анан эми мен макулмун, толук алып салалы, бирок специалисттерди эртең ошол Алдашев, Муралиев, Ибраев окшоп балык болуп олтуруп, баягы эчтеке чечпей отурган совет директоров болбош керек да. Правлениянын көзүн чукуп туруш керек, себеби правление толук өкмөткө баш ийет. Чукуп, могуну бүтүр, экологияга зыян келтирген жериңди оңдо, финансовый нарушениеңди оңдо, уурдалып аткан акчаны мамлекетке бур деп турган көз карандысыз. Булар көз карандысыз эксперттер, 2 ай мурун эле сиздер менен бирге тандаган эксперттер ушулар. Садыр Нуркожоевич, сизге суроо берүүдөн баштайын. Мына ар бир парламент келген сайын Кумтөргө асылат, анан аягында баары тынчыйт да же болбосо парламент тарайт. Сиздин оюңузча, парламент дагы өкмөт менен кошо кетеби же кетпейби мына күзгө чейин? Мыктыбек Юсупович, мен аны айта албайм, бирок мен бир нерсени суранам: таркасак дагы, ушу Кумтөрдү мамлекеттин пайдасына чечип берип коюп, анан таркап кетели да. Ошондо ушул бешинчи чакырылыштын депутаттары тарыхта калабыз да. Анда чечип туруп тарап кетишибиз керек экен да, мен ушундай түшүндүм.